Банктын Жалал Абад филиалы 2025-жылкы иш планын бекиткенде бир катар социалдык жана маданий иш чараларды да өткөрүүнү пландаган. Ошол программанын алкагында бүгүн биз Жалал Абад шаарында окуучулар ортосунда шахмат боюнча турнирди өткөрүп жатабыз. Элдик банк бул банк кызматын гана жүзөгө ашырбастан, ар кандай социалдык, спорт программаларына дагы терең көңүл бурган банктардын бири. Демилгелеген иш чараны Жалал Абад шаардык билим берүү башкармалыгы жана шаардык мэрия дагы колдоп берди. Ошондуктан бүгүнкү катышып жаткан баардык командаларга мен ийгилик каалайм. Бүгүн мына шахмат боюнча өзүңүздөрдүн күчүңүздөрдү сынайсыздар. Кайсы мектеп кандай ийгиликке жетишет, кайсы окуучубуз кандай ийгиликке жетишет, ошол боюнча дагы мына акылдуулардын акылы утсун. Ошондуктан баардыгыңарга ийгилик каалайм. 15-март Элдик банк окуучулар арасында шахмат боюнча мелдеш уюштурду. Мелдеште кыздар жана балдар катышты, алар бөлөк ойношту. Балдардын арасында мен жеңүүчү болуп чыктым. Элдик банкка чоң рахмат, ийгилик каалаймын. Мына быйыл биринчи местага жетишип турабыз. Рахмат ушул Элдик банк кызматкерлерине, баардык жамаатына. Жакшы деңгээлде өттү. Калыстарга деле рахмат. Дагы ушундай иш чараларды өткөрүп келишине тилектешпиз.